Assalamu alaikum мекендештер. Өзіңіздер байқағандай, Тажик Республикасы менен Кыргыз мамлекетинин ортосундағы чегараны тактоо маселеси күч алып келатат дегендей көрүнүш болуп турат. Ташиев мырзанын акыркы билдирүүсү боюнча Тажик тараптын территориялык дооматтарды коюп жаткандыгы Кыргыз тарапка бул жакшы эмес көрүнүш. Ошол эле учурда койгон дооматтарынан баш тартпай турган болсо, Кыргыз тарапта дагы тарыхый документтер бар. Тактоочу документтер биздин колубузда. Биз дагы дооматтарды келтиребиз деп. Бул албетте ушунчалык болгондон кийин ушундай катуу туруп, аягына чейин чыгарыш керек. Жакшы сөздөр болду, жакшы кадамдар башталды. Негизи буга чейин ушундай булардын айткан сөздөрүнө баарына макул боло бербей, принциптер менен бекем турганда балким чечилип калмак. Мейли дейли, азыр деле кеч эмес. Эң башкысы эки тараптан тең. Баса белгилеп айтчу нерсе, Кыргыз тараптан дагы, Тажик тараптан дагы эч кандай ызы чуусу жок. Тагыраак айтканда, жоготууга учурабагандай тынчтык жолу менен, дипломатиялык келишимдер менен, дипломатиялык нормаларды сактоо менен чечилсе деген гана тилектерди айткыбыз келет. Негизи эртеби кечпи бул маселе чечилиш керек эле. Орто жолдо ар кандай маселелер чуу жаратып, бул да болсо жумуштун алдына жылышына бир аз болсо да тоскоолдук кылды деп айтсак туура болот. Биз ошол тарыхый документтер боло турган болсо, Тажик тарапты күтпөй эле, алардын дооматыны кечке эле угуп жүрө бербей, мен ойлойм убакыт келди. Эгер биз тарапта дагы колдорунда тастыктоочу доомат келтирүүгө ылайыктуу факторлор боло турган болсо, сөзсүз түрдө аларга дагы жибериш керек. Мен ойлойм, бул Мадымаров Адахан Кимсанбаевичтин дагы чуу жараткан маселелерин ортого салып отуруп, Тажик тараптын да чырагына май тамыздыңар деп айтсак туура болот да. Ошон үчүн жети өлчөп биргесиш керек, ойлонуш керек, урматтуу чоңдор. Жакшы жаманбы, бул талашсыз Адахан Кимсанбаевич учурдагы эң кыйын, өтө салмактуу саясатчылардын баш сабында турат деп айтсак биз жаңылышпайбыз. Биз моюнга алышыбыз керек. Ушундай жер маселесин тактап, Тажик-Кыргыз менен чектелген чек араларды аягына чейин, Кудай буйрса аягына чыгат да, чыгарып алгандан кийин деле Мадымаров боюнча иш козгоп, эгер ушунчалык эле силерде фактор боло турган болсо, анан ишти карасаңар туура болмок да, урматтуу бийликтегилер. Бирок эмнегедир силер шашып кеттиңер. Кандай гана суроо берилбесин, бийлик тарапка силердин бир гана дежурный жообуңар болуп келди бүгүнкү күнгө чейин. Тажик тарап ушул Мадымаровдун протоколго койгон колун документ кылып бизге көргөзүп атат депчи. Өзүңөр дагы буга чейин көп жол белгилеп келгенсиңер. Президент баш болуп, УКМК төрагасы төш болуп, бул протокол эч кандай юридикалык күчкө ээ эмес деп. Ошолорду эмнегедир унутуп коесуңарбы? Ушул принциптер менен, ушул тактыктар менен юридикалык нормаларга бекем карасаңар, эч качан жеген ашыңарды тарттырбайсыңар деп айтар элем да. Кантсе дагы болор иш болду. Учурда чек араларды тактоо иш аракеттери жүргөнү турат деп айтсак болот. Аягына чейин ийгиликтүү, ызы чуусуз, жоготуусуз бүтсө экен деген жакшы тилектерди гана айткыбыз келет. Ассаламу алейкум. Жалпыңыздарга ийгилик болсун. Аман туруңуздар.